Assalomu alaykum. Arbağınızlar, Qadırman Qalayıq Jurt, Hurmatu Tezkavar kanalının körüvçüleri, salamatsızlar mı? Biz sizlerge Ordolu Oş şaarından jalındı ısık salam aytabız. Men hazır Oş şaarındağı jaŋı jasalgan tratuvarda basıp bara jatamın. Oş şaarının meriyasının planına, jana alardın bergen malımatına ılayık, bıyılkı jılı, taqtap aytqanda 2022 jıldın planına ılayık, Oş şaarında 40 kilometr tratuvar jasalat eken. Aga mamlekettik büdjetten jana şaardık büdjetten jalpı 170 milyon somdun tegeregindegi akça karajatı bölünüptür. Bugünkü kündö Oş şaarında tratuvar kuruu, tratuvar jasoo işleri jandoo jürüp jatkandygyn biz şaar içinde joldon nary ötüp atkanda, beri ötüp atkanda körüp jürebiz, körüp jatabız. Mına ушул жасалып жаткан иштерди бүгүн сиздерге көрсөтүп коёлу деп жатабыз. Сиздер жакшы билесиздер, Тескавар медиа компаниясы ар дайым жагымдуу гана маалыматтарды сиздерге жеткиребиз. Тагырагы биз жакшылыктын жарчысыбыз. Ар дайым жаңы ачылыштарды тартып көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болсоңуздар, азыр шаардагы тиешелүү мекеме ишканалардын жетекчилери жана Ош шаарынын мэри менен масс-медиа өкүлдөрү менен чогуу ушу шаарда жасалып жаткан тротуарларды көрсөтөбүз. Мына көрүп турасыздар, мына ушундай эки жагы барьер менен тосулуп, тегизделип, теп-тегиз болуп асфальт басылган тротуарлар шаарда кайсы жерлерде жасалды. Ошолорду барып көрөбүз. Эгер кемчилиги болсо, шаар жетекчиси балким жасап жаткан тиешелүү мекеме ишканаларга өзүнүн баягы ой пикирин дагы айтышы мүмкүн. Бул жагымдуу нерсе сиздерге туугандар, шаар калкы үчүн келген коноктор үчүн, шаардыктар үчүн аябай жакшы нерсе. Эми шаарда 40 километр тротуар жасалат деген бул өтө жакшы нерсе. Мына ошон үчүн быйылкы жылды Ош шаарында тротуар жылы деп жарыялаган. Кана тротуарлар кандай жасалып жатыптыр көрөлүчү, биз менен чогуу болуңуздар. Аллея ошо Оштогу Ош шаардык мэриясынын жанындагы аллея Курманжандатка көчөсүнө жакын жайгашкан. Көчөнүн боюндагы тротуарларга дагы жаңы асфальт, аллеянын ичиндеги жолдорго дагы бүт жаңы асфальттар басылып, чекелерине барьерлер коюлуптур. Тротуарлар бүт баары мына ушинтип жаңыланып атыптыр, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Колодцко турбой койду вообще эле. ГТС гана. Kança aittik bol bol, akırı cevap da koyayın dedim. Hem de götürmüşsün bunlarda. Narası oynuyor, vaşı bunlar kılbaya tat, akçavuz yok dedi. Çok kaçan abi, padre çıkıyla sıra hazırlıyor, benim için gülüz beni okuyor. Bunu özdür götür, kürsat vergiyle dediniz buna. Kança ne senin özdür götür dedi. Götür dedi. Çok moğlar, kürsat gerek bol çıdı. Vardı gibi, geçmeyi tat. Zavati, pirin, moğum, cesat kulağı ayrı. Götürgülüm onu. Geldi men aytıp atam. Şunda aytıp aytıp ınavasa eme meni jaap salayın dep atam. Sırazı. Gerek bolgonu kayra teşet atam. Kiş geldi, men kayrılat, töylöyt, anan oşonda kişine akılına girip dep atam. Almazbek Şemik. Evet, açıp dur bolum düz ötkü. Kişine özü jasap kete berse kete bere özü. Кайрылып биз өзүбүзгө эмне болуп калып атат да ал. Мына карачы, боякта дагы чыдап турса. Эми ушуга антип болсун эми. Бул эмне эми? Люгү деле көрүнбөйт. Зачем чыдап кетти? Жок, мынанын эми канализациясы өткөндө эле өткөн. Канализация бир нерсе бар. Бүт патриотчиктерди чакыр азыр биз барганда биз менен жүрсүн. Ушуга кантип болсун ушуну? Bunun arka öte de basıldı da. İyi adamın balinsanın aldığı problem neyle onları cerdi azı görüyorsa. Acaba siyezleri ne oldu? Siyezleri bütti uzu paşti. Emege çeyin geldik. Narcağay var, remontu da göp olup gitti. Tratuvarlarda da cesap koyduk. Balin eme var mı? Bazar. Rınıka çeyin geldik uzu.
Simit taşkanın aldığına. Buna boyağı kimde barjur yok. Bu taştadık. Bu özleri kılı olalım dedi. Turba koyup özlerine giretirken, her gün üyünü özüne kılatırkenka özleri cesap getirtirken. Ana emin tip narashvat etken yerde narashvat etip gettik. Emin bardığın ele men qanga men joqtu. Мындай жакшынакка жерлерди калтырдык. Буруш эмени бурушатканычы. Муну ал жакшы. Мына больницадан. Бу баягы жер забор алынган жерди. И. Баягы о подпорка оно сизге жөнөткөн оно подпоркачы. Аны ала турган болсо үй жөнү көчүп кетти де, кайра үй салып берип кеге туура келип калгыдай да. А шөйлө түш. Көчүп кетип кеди да. Ana kayırdan cesattır koy. Öz özüne koyduğu hemen gerçek problem var. Bunu olacak demin genetik takı, bunu da lesinse koyduk, azı pandus koyup veriyoruz. Günün pandus koyup veriyoruz. Ya şimdi bu bak, takırlı asfalt tapsa oldular. Yok, emez. Bu ne olur demin? Ama şimdi bu da bayağı krasnı knigada da bu. Şu giysal da aile özgü. Ama hatta bunda aldınlar, canlı alın. Su içken de cesap duran reşot koyup boş gerek koçtu. Сделаю. О, өлөт да бул. Ну, бирок мул жактары 40 формовка кылып жол кимшелеткен жагы. Ал жакшы ба? Хорошо, мынаны эме кыласыз? Жасайсыз. Стена бар го? Оба. Жасап отурбайбы? Сынык бордюрлар бар го, ошо менен коюп. Жок, бордюр эмес, сет эме, решётка. Темир решётка кылып кош керек. Бул эмне? Дагы калдырабыз. Фундаментти калтырып салганы. Жок, снимат этебиз да. Узабыз. Депутат бүтөлүк эми. Бунун баскандан бир жума болуп калды. Жок, эмне бир жумадан кийин моун барын ала элек, жыйнап айтышат. Толук жыйнап кетебиз деп асфальт басып алат. Бир фирма бу эмне? Бир, бир, бир. Чогу бир. А моу эмне бар жүрөлөр? Сынык. Сынык өздөрүнө коюп коюптур бияка. Мына ээлери сынганды алып коюп, кичине кийин өздөрү жасап чыгып кетебиз дейт да. Баягы жол салабыз деп. Арыктарын жасаш керек экен. Лотокторду алдым. Лоток кылбасак болбойт. Эмне жылы алтын мектин арына болот уже. Дагы 1-2 миллион карап туруп максимально лотки сделаем еще. Бил оно көрөсүз го баягы эмнеге лоток чечип кетип го ошконун астына. Дагы акча канча керек ушул акча? Дагы болсо бир 100 центральный калды. Мына Курманжанда аткарды, Жыйнактан Сүйүнбаевага чейин калды. А Нурматовтан Лелиндикор Нурматовтан Наваяга чейин калды. А Нурматовтан тиги Исанованыкы Кыргыз Улуттук университетинен чейин чоңдордон 4-төө Масалиева кирди. Масалиева азыр экөө эмегет Нурматовго чейин тендер өтүп болду кирди, азыр иштеп атышат, барып көрөсүңөр. А Лелиндики эми Курманжандатка Наваиден Жыйнакка чейин уже башташты. Жакшы. Ал жерде бордюрларды алып чыгып ремонт болот атабыз. Вывоз кылып атабыз. Анан проблемный жерлердин баардыгын эле булар замечание деле баардык жерге лента кактырып знактарды коюп атабыз. Анан бир гана булар сагылышабат дейт, мен эми тротуар болсо сүчтөйт. Кантип булар сагылышабат дейт, кайра эле. Ремонт капитальный болсо сагылышабат десем болот. Азыр бул жөн эле кайра замен эле кылып атабыз да биз. Согласованияга бергиледи. Эгерде капитальный курулуш болсо, анда сөзсүз түрдө согласовать этип атабыз. Алдына аркы жагын аркка турба таштап турган эле, ар жерден тазалана тургандай алып уже берип атабыз ал жердечи. Ровно 15 күн ичинде ал жерде чечилип калат. Мына ал жерден башталат. Мында түшүп кетсек да болот. Аркы бетте 2.20 чыкты ошо. Аркы эмеден ал. Мынабы 3 метр чыкты. А чем мешал? Наракта мен ишетем. Жок, эмне ичке кылып салсаң?
Çoğunaylığı bu. Çünkü ben çık bulup bulatlar. Biz o şuradan alganı zeki cigirme alalım. O şuradan. Haydar ben çık. Kızın kitap vardı. Ben çık ekledim. Kızın krasna linye. O. Ama ne olacak? Genel eken işi kança kalıp atak. Şuradan biz Korso Proyekmen'i 3 tane verdik. Ümeren de benim. Bari düzü çıkarıp etkile döydüm beni. Omda ol bolsun. Çetli. Şimdi mi ulan? Tüzdöp vergile. Srez kagılıp kak polojna. Emo musurların barını alıp etkile. Bu bayağı domuna gire tırgan yer iken siyezde jasap ebal. Ama maşına gire alıp tırgaya, karasak. Ular. Hazır hem Çürümüşke'de olurduk. Bir iki problem. Masalip'te, Lelin'de cıldıra tırgan yerler. Gevir yerleri, üyeleri krasnaya kaçıp gittir. Lelin'de ki. Bayağı. Rezidensiyanın üstü yanındağı sol baratmanın sol jaktağı çe. O sol dör 182 arağından zor kaçıp atan üyünü çe. Ulan! Kim ne bu? Bu bayağı stiyaşka tartkanda üstündeki cümşak maydasın aşağı koyu olgan da tartkanda bunu kalkıp. Yok hem ne bu? Tüzüm bir ak. Ha bunu bayağı okuma çıktım. Yok hem için bir ak kalkıp koyuyor. Boğunun hazır. Boğunun hazır. Onun az buna. Onun için de çıkart hazır. Al fraksiyası oturat da. Tamam bir sıra. Şu. Casa ala boya. Maydasını elip tuttuk. Evet bunda caravay. Katok. Casa ala mı onu? Gün ısıganda. Gün ısıganda bir sürü tuvalet kalı. Gördün? Asfalt bunda yol boş gerek. Özün görü, moyunun alı otası mı bunu? Ben kavul albayım bunda işte. Devam et, jasakla. Buna, moğulun astı da buna. Kayrelu şunda kartina. Biz şaşka alıp verip koyduk. Özleri. Bu da dayıva bir kötüydük. Stabı. Ba lesin sarı başı. Buna torç sana gayrı buna. Jasakla bu. Bir sıra ısıkta. Emki jazda uşak mı bunlar teşlet. Sapat boyunca neler dayı tırmasız tek şeritler otasın? Emi. Gemçilikler de buna gör atmayışlar özgür de. Şu gemçiliklerin barın paka bunda onu da bu işti, то есть bu asfaltı biz albay sözüzkü. Bırak da şu tek şeritler gör atalı mı? Şu tek şeritler özler gör şimdi. Hem bu canlı bütü de asfalt. Hem bayağı hazır koyulgandan giyin, kurgağandan giyin bu çık otat da. Bunu bu özleri de görüp atacaktı. Görüp bayağı bu podrecikle moyunu alıp bayağı. Daha gemişlikleri var biz bunu ayağına çeyin çıkarıp veriyoruz demiş. Ama bu lüktardı da ulan. Moğullarda da tüz dögülü. Lük ıldığı gitmesin. Prem asfalt menen tüp düz bolsun. Ce öyde çıkıp gitmesin. Yıldığı çok gitmesin. Bu bir ten kılıp salalım onu. Hem ne asfalt? Asfaltın arı kopu baysın arı onu. Kim de mucho gol asfalt saldı. Hı. Tam da o moya kadar özün sen özün biraz kotun git otpa. Asfalt gördün mü? Çünkü ne oldu? Зачем лишний асфальт салодасын? Ова су кычына киргенде бул кайра асфальт жей баштайт. Жасайм деп аттым деп. Азыр объект болсун деп элек, күтөрөк күтөрөк. Кабыл ала элек. Азыр бир бөлүгүн жасап түттүк да. Давайте, бүтүр бүлөм. Ширинасы канча болду бир? 2.20. Аны алдым. Бул жерден алып көрсөм,
бетте үйлөр. Оо, сол жакта 180 чейин калат да. Арка чейин эме жагынан чыкпай калат. 220. Ал жерден пасту шыгын алып кетишке туура келип калат да. Алардын мойнун эч чыкпай калган деп тип үй салып аткан эмес. Строй компанияны. Олар толгалат. Офис продаж деп кошон алдылар. А мынолор жерден жакшы. Стенаны басып отурган деди. Алдын таны эскертет. Да, мынондо мынону да берди, мына да чыгып кеткен. Ошол жерде мына үйлөр, үйлөр көрдүңүзбү да? Ошол жерде чыкпай калат да. Даже дарак сулаган да, ошол жерде эмне басуу ишеле кетебиз да, башка айла жок. Өтө эме болуп калат, ушул жер проблема. А бул жагынан чыкты. Бул жагын уже алып келдик. Ал жерлер уже жасап атат. Ал же биякта. Мына магазинди дагы алды эмеден алып тең полный жасап. Ошондой эле таап иштеп аткан балдар иштеп аткан жерде болсо жакшы. Бардюр кайдан келип атат? Бардюр Бишкектен. Бишкектики жакшы болуп атат, сапаты. Сапаты жакшы болуп атат. Сапаты жакшы. А могу жер кандай болуп калат, могу чыгып кетиптир. Бул красный экен, аны алдык 220 чыкты, аны кетип атабыз да. Бияк канча чыкты сиңин нас? 225 да. Мынак 225 чыкты мына. Ошол жиптин ичинде бир аз эме болуп кетет. Аркысы кичине эле могу, а, тетага көрүп кетет. Көрүп кетет. Эми анча эмес, где-то бир 50 сантиметрдей. Мындай поворот болуп калат да, тротуарчы. Негизи мондай түз түшүш керек эле, анан бир аз поворот болуп калат. Эмне үчүн? Азмаз бирдикте каштыкта болуп калган үчүн. Ортосуна алып калып атат да, высоковольтчу. Анан адам келет, сиз ошочу кичине бир аз алып, сизге ошону тротуардын ичине киргизет десек, баягы адам келип сүзгөнгө баяндуу болуп калбасын деп уже качырып атабыз да буларды. Баягы медленный алдык да. Ооба. Уклондучу. Өтө резкий эмес. Резко алсаң сразу билинип калат да, медленный алдык. Ну алыстан поворот болот, бирок жанына барсаңыз почти билинбейт да. Оо, люктар тротуар менен тең болсо. Оно чыгып атат, чыгарып атат. Үйүнгө койду. Үстүнө чыгып кетпесин, астына чыгып кетпесин. Асфальт менен баягы бирдей кылып атат, бири бирине. Бардюр менен асфальттын ортосунда асфальт, бардюрлар асфальтты басып калбасын, тазалагыла. И четтери мусорлардын баарын жыйнап кеткилесин. Канча километр силердики ошондо? Общий ошол светофор 5 километр. 5 километр. То есть 2 жарым 2 жарым 2 жарым 2 жарым 5. Аны мынго переходторун коюп берип коёт. Аркы бет калкан ошо мына. Жок, бар переход. Но турбаларды коюп кетип атабыз азырчы. Бул жактан дагы өтөт азыр. Эле арактан өтөт. Но турба мындай эле карап. Но алдынан өтөт да. Но жерден соединение болот. Но алдынанчы. Переходтор. Ошо бул асынын аркы тарабынан гана чыкпай калат. А так сыргак калган чыгат. Булар дагы бир группа ачпасаңар болот, анын аркы тарабы дагы баштаган. Үч группа ачтырган. Бияка азыр полный предупреждение бердик. Красный зоналарды отметка кылдык, краска мененчи. Мынону алыңыздар, мынону коюңуздар деп азыр бир жума срок бердик. В течение бир жуманын ичинде жашоочуларга. Жашоочуларга өзүбүз эле кирип кылдатып ар бирине ишке. Ну болбосо да бияка сунуш бар. Камил бар. Бердик, кат бердик аларга. Бир жуманын ичинде болбосо уже эксплуатация салабыз уже. Полный сунуш болчу. Бияка толот, азыр бардюрду коюп бүтүштү. Засыпка төбөт, катырат, андан кийин анан асфальтка кийин керек болот. Азыр основанияны жасап алсак, андан кийин асфальт басыш оңой эле экен. Негизи основания да бизде. Плотность чыгарып алышыбыз керек.
Так жакшы чыкты бул жакта. Аркы жагы деле ошо нормал. А биягы ортосун жок кылат. Бул озеленение таштайбыз. Бул жерде тазалап беребиз, өздөрү багып отуруп. Вот ошо озеленение кылыш керек. Тазалап чыгып кетет. А ушака деген бул. Серге бөлүп бердим эп мен. Бул жагы жакшы кенен эле чыкты. Арзек байке, боягын анда ойлонуп бир парковка кылып бересиңер, эмне кылып бересиңер бул жолдун четин. Кийинки мынал до конца чыгарып дейсиз. Потому что азыр студенттер келсе все равно машина коюлат болуш керек. Магазиндерде бут ремонт кылдырып атабыз. Рекламный щиттерде не тура кылды ошо. Мэрлер бүт зарыс эле жумулу алдырдым полностью. А баз зеленгоз мыналарды мындай кылып берди. Амаш эмес карам. Ба мэриян жандагыларды карасак ушунтуп койгон экен. Кайсы бир мэрден өткөндө ба анда сизге айттырып атып турган. Мынтип кара ачылып калды да воздук. Булар эмне кыласыңар эми үйдүн астын? Тазалаттырып озеленение кылабыз. Озеленение кыласың. Акырында бир субботник кылабыз да дарактарды мындайында бир метр бир метрден актап койсок деле ачылып калат. Бияқта. Эмне жак менен кетейин алып мекен. Слосы болду бүт. Горгон бир. Полностью заросли были. Бүт малина эле элеген. Живая изгородь была. Биринчи этаж тазалгон да? Да. Зато бүт үйлөр болот. Мол жактагылар ан болот. Элдер сүйүнүп атат. 75-нчи жылдан бери эчтеке болгон эмес экен. Хорошо, такуу. Бүт бояк тоже вообще көрүнбөй калган бояк. Ой, были же здесь. Көргөм эй. Мен студенттик доорум сүйүп өткөн. Алмаш эмес. Өзүм отурганды койсун бе. Бир кыйналып аткан нерсе. Бир подъезге экинчи подъезд вообще көрүнбөк эмес да бул. Муну ачылып кетип, полный ачылып. Ушу мыналарды чыгара албай кыйналып атышат, кыйналып атабыз да ушуну зеленгоз жардам берсе ишибиз көптөйлү мына чырпык пырпыкты анан кийин акырында бир тазалык бир 10-15 адам менен киртип бир уборка кылып бергенде ушул жердечи кылабыз давай кылынат а мен равшанды айтып эле давай давай техниканы алып келип самый главный мусорду ээ бер вывозду вот режим бияка эме эми кара топурак таап элдерге берип койсоңор да мына ошондой кылыш керек алмаш эмес мынаны карап мына ушинтип шыпырып тазалап койсо деле вид болуп калат экен тап таза газон отургузуп гүл отургузуп койгонгочу ооба азыр мынону көрүп алып өздөрү деле весной чыгып туруп күл пүл эге башташат өздүчү анан баягындай темир решеткадан болуп ичинде озеленение болсо бузбай атабыз анычы баягы очок почок навеси жок мына мындай бир метрлик темир забор болсо аны бузбай атабыз нерлер тозук эле алмаш эмекчи наглухо эле тозук эле мынул жактагы наглухо тозук эле ээлеп алышкан эле баягындай немеден сеткадан тартып туруп элечи мына ушул жерде бизде проблема бар столбо жылыш керек да резко айткыла жылдыргыла резко на жылдыргыла момуне болбойт и машина бар экен экөө эки столбо равшан да вон рез менен айтып сүйлөшүп туруп жылдырткыла все хорошо завтра эки столбо бар дейт ошолону дагы бирөө завтра прям все биз ушул жерде азыр эле анан шеф канча метр бияктык общий сколько нет больше 1600 ушунда эки жагы биригипи 325 центр бар э ошого ушул жерге көбүрөөк ставка кылып атабыз кичине болсо дагы баягы домдорду коштурбайбы кудай буюрса мынул көчө дагы асфальт болуп калса арзыбек ата экөөбүз кыдырган жерге да да нарактан чыгып кетпедик билесиңиз да кичине басып коюпсуз да бер жагына түнүк газын түшүнүп бүгүн көрүп чыккамбызчы кичине ооба ооба ал былтыркыдан калган ал арзыбек ака менен сүйлөшүп атам мынул жерде наркы паста дагы бир домго кирет жетишинче алып берели деп атабыз жолдон основной жолго жок мына ички мына жасалган үйлөр турат го ошонун ичин дагы деп атат мынодон ашса эле ошо улгака жетишинче хорошо
Hop getik. Türkler maşınağa çağırırlar yetekçiler. Hazır uşul. Oştağı Masaliyev prospektisinin boyunda getip atalız. Oş Pugeske sağlık hizmetine çakın yerde. İki taraflı yol. Bu yerde de tratuvarlar büt. Canlılanı atıp durma. Buraya eski tratuvarın ordun buzuğu alıp trambofka işleri, cip tartu işleri, tegiz döv işleri casalı atıp durma. Ulan bariyerler zor koyup bitir ha. Var durdu boş da koyup. Belgeyi kısaltın etir. 3 metre normalce. Ana bayağı bir yorgun bir şey. Tekne kodunu ilerleyelim. Ama aldım. Narkın alsak ne olur? Yaşı var. Antolka mektep uçağın cıldırı olsa. Boyumda sosun balları var. Artık yaşın zabor meleni olmuş. Anlı, yesine düşündürdük. Buzvala olsun. Çekalım, tapçan. Şimdi tapçan, bir metrelerde koyu olur, çekalım abi. Bayağı kayaldık, bununla gördü abi. Bu da para ettim abi. Neyse. Bir patlama. Ama şöyle, bir kez durdu. Garajıma sileceğim. Barganlar için düğün çaldım. Şimdi bunu alalım. Arası var, şikayetlerde koyup gidiyor. Bayağı toz olgan değil mi şimdi? O kadar uşak kıkı da. Да, Hiç o bir ayın kulak var mı? Alın ortalık açık. Bunu bir iş falan unutturup olsun. Komple bir giriş yüzü gerek yok. Hem de gidin sonra cesareye bir altı yüzü. Bu yaka davay çakçayım. Davay mocirge skver kılsak kulak. Kolunu alttırın mocirge. İyi lan. Dvor, kvartira kop duruyor. Bir жерге де тазалыкында көчөкү жасап бергенде тоже карагыла бул жерге да бир жерге коюп берет. Тазалыкта булай туруп иск бул жерге жакшы иск берчү. Бактар албай койсок, ну хотя бы скамейкаларды коюп берсе он бар, чайт болор бар басып алыптыр. Аа. Космолор менен тосолгон бар. Бул жакта сквер жок да Мектеп нары жагы уже хорошо болуп калган. Хорошо болуп, бирок мектеп бизди чүрүп.
Ben bir sülüştüm. Alınan kurulup, bunca kadar salt verildi. Osman Aytkan yakacındı. Yasak. Ne meni? Çastık. Ağlar, parası, sülü parası, mençik alın olma mı kendine? Öyle şey mi sürdüm? Tratuar değil mi? Ya, biz tratuar belge. Öyle şükür. Koy bulgun mündülü bu ne kamaştasın ne çekip bunu. Aşağı şu an kalk ayıttı. İyi, sal kola orda. Oşan kısa ayıttı kanıdan. Kurbanı koyup. Anayak mı ne geçik gerek ile de özür çok. Yok, onda kurba koymasa. Kurba koymasın ama. Taş durgan yoktu. Başta çık oluyor. Yok, bunda yoktu. Bu yaka, bu yaka. Baldar üstünden oturup bu yaka da yaka. Başta işte, daha sonra gittik. Şu değil mi? Buna anam bu kişi biz bunu olurdu cıldırıp değildi. Buna nesil olacak derler de. Zaborlu bu. Ha, zaborlu. Барын кыдырып көрүп келдик. Тротуарларын салынып аткан сапаттын көрдүк. Анча-мынча мындай замечаниялар айтылды. Ошол подрядчиктерге дагы кээ бир жерден баягы жумуш аягына чейин чыга элек. Бирок ошентсе дагы мындай тротуарлардын сапатын мен жакшы деп эле айтам. Мына өзүңөр көргөндөй дагы мына бордюрлары, асфальттын дагы сапаты анан эми азыркы убакта ушул Ош шаарыбызда бардык болуп 26 километр тротуарыбыз салынды. Салынды, салынып атат. Дагы ушул мына тендерлер ушу дагы болуп атат. Ошолор менен башкы ушу 26 километрин бүтүрдүк десек болот. Эми жакынкы арада дагы ушул акча каражат табып дагы жана жетпей аткан көчөлөргө тротуар салынбай алган жолдор көчөлөргө дагы тротуарларды салып беришибиз керек. Асфальт пасы чоң эле. Негизи основанияда бизде плот чыгарып алышыбыз керек. Так жакшы чыкты. Аркы жагы деле ошо. Баягы ортосу эмне болуп калды? Бул озеленение таштап, өздөрү тазалап беребиз, өздөрү багып. Вот ошо озеленение кылыш керек. Тазалап чыкты. Ар жака деген бул эки жагына ар тең бөлүп берди. Койлот кош керек. Но магазиндерде эн бүт ремонт кылдырып атабыз что бул. Кошо ачылсында оно мы рекламный щиттерди сүзүп дүйнө чыкты туура бул. Корктуу. Эмне канар ашат? Ашанды корктуу деле ол каскалап атат. Карам иштейт экен. Тарактап иштеп атат. Мисалы. Булардын да иштеп көрүп башлап калган туура. Акымбайдын барына камал болуп жатып көрсө. Туура. Но он уже бит краскланы. Полный стук. Полный краскланы где? Не полный, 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 полный. Круговый. Да, там 50 на 50, сколько мастер у него усадка. Бояк зеленый зона. Зеленый? Да. Икі жағына ярык. Зеленый зона, бяғына 20 скамейка, бяғына 20 скамейка. Эм алим, көбілі қылырса, ақша көп кете береді. Мен хотя бы внимание қылып қосуда. А мен Равшанды айтып эле давай давай техниканы алып келип сабып главный мусорду үйө бер вывозду вот так уже бирок эми мен кара топурак табып элдерге берип койсом да мына жака ошондой кылыш керек Başka çakta salır bir. Biz vaktimiz yok da anı salgan. Eğer de tersevetler özleri tendir. Bunlar akça ölmüş ki tam da vaktara. Usul gazsın eli verir. Usul gazsın. Halkanın yerde verirsek zasıpan ödülü. Tendir ötmüş ki tam da. Usul Alınaz Bek Şenbek 3 yıl 40 yıl gelgenine başta öyle göçelerde tersevetlerde garap şarda trafuarının ahvalını görüp durup çakşı sunuş bizge verdiler. Biz de şu
негизинде проекттерди иштеп чыктык. Шаар боюнча азыр бир 38 көчөнүн проектсин дефектный актарын барын даярдап койдук. Бир акча каражат бар, жетпей калат экен ошо көчөгө. Бүгүнкү күндө жергиликтүү бюджеттен 30 миллион, ал эми республиканский бюджеттен 148 миллион 900 акча бөлүнүп келип, бүгүнкү күндө азыр 131 миллионго уже тендерди жарыялап иш жүрүп атат да. Азыр эми дагы бир эки көчөнү даярдап атабыз. Эки көчөнү даярдасак ошондо 16 көчөнүн кирип калган. Бирок биз пландаганыбызда 38 көчөдө пландаган элек. Өзүңөр көрдүңөр, быйылкы жылы балдардын тез өсүп кетишинин биздин эсебибиз туура чыкпай калды. Биз ушул сумма менен 38 көчөнү бүтүрөбүз деп ойлогон элек. Балдардын өсүшү менен азыр бүгүнкү күндө 16 көчөгө эле жетип атат. Анан дагы азыр да сурап атабыз, калган көчөлөргө дагы акча таап беребиз деп атат. Биз проекттерин даярдап коебуз. Болсо шаардыктарга жакшы, өзү көрүп атат баардык шаардыктар эле кандай барат. Мурунка караганда азыр брусчаткадан көрө асфальттын сапаты дагы, көрүнүшү дагы болот, көпкө да жашайт да, бир 15-20 жылга чейин жашайт да бул тротуар, асфальт тротуар. А брусчаткалар эң ашык барса 5-7 жылга зорго жетип атат. Себеби ар жерде ар кандай брусчатканы басып чыгарат экен, ошонун тыгыздыгы, баягы плотносту ар кандай болуп калат экен. Кээ бирлери мындай сыртын эле көрүнүшүн жасап коет экен дагы, ал 2 жыл 3 жылга жетпей эле сырты түшүп калып атпайбы. Ошондуктан биз дагы ушул туура көрдүк. Бүгүнкү күндө ушул баардык бүгүнкү басылып аткан тротуарлардын баары асфальт менен болуп атат. 90-10 деп коебуз, бул мелкий зернисти ошону менен берип атабыз. Көзөмөл өзүңүздөр көрүп атасыз, мэр Алмазбек Шемишев өзү тез тез келип турат бизге. Мына ар бир эмелерин кемчиликтер жок деп айта албайм, кемчиликтер болот, ар бир иш болгондо да болот экен. Аны биз дагы айтып атабыз, тапшырганда толук комиссионун кабыл алабыз, анан ошондон кийин алабыз, кабыл алабыз. Тротуарлардын жанында өткөн лотоктордун баарын оңдошубуз керек. Азыр бул боюнча дагы поручение бердим биздин зеленхозго. Ушул кайсы жерге лотоктор дагы керек, ошонун баарын бизге даярдап, андан кийин биз ошонун ТОсун жасатабыз. Эми тротуарлар болсо быйыл жетишинче аракет кылабыз, анан сол түшкөнгө чейин. Андан кийин эки жылы ушу жаз алды менен дагы улантабыз тротуарлардын салышын. Эми тротуарлар биздики ушул 2 метрден 3 метрге чейин болуп атат. 5 километр, 6 километрге чейин көчөлөргө тротуар салынып атат. Анан майда көчөлөрүбүз да бар, переулоктор, кыска көчөлөр бар. Узундугу бир 200 метр, 300 метр болгон. Анан өзгөчө ушул тротуарларды биз ушул көңүл буруп атканыбыз, бул мектептердин жанында окуучулар баса турган жерлерге тротуарларды биринчи пландаштырып атабыз, ошолорго салынып атат. Анан бала бакчалардын жанында, ооруканалардын, поликлиникалардын жанында, анан ушул микрорайондордун баягы ички жолдорунда дагы ошол эл баса турган этаж көп кабаттуу үйлөр көп жерлерге, ошол жерлерге тротуардын салышын көбүрөөк басым кылып атабыз. Тротуардын линиясына, красный линияга чыгып алгандарды снос кылууда кандай кыйынчылыктар болду? Эми ал ошондой болуп атат. Мындай биз бул боюнча дагы элдерге, жашоочуларга айтып атабыз. Баягы кээ бирөө түшүнүп убагында алып атат. Эми түшүнбөгөндөргө баягы предписание берип, эгер өздөрү аткарбаса анда биздин ушул УМСнын отделинде отдел сноса бар, ошол келип ошолор келип снос кылып атышат. Эми муну баягы эл дагы туура түшүнүп кабыл алып түшүнөт деп ойлойм. Анткени ушул эми бир үйдүн дубалы салынып калып, ошол жерге анан тротуар түшпөй, же болбосо тротуар ичкерип кетип аткан бул мындайча айтканда шаардын концепциясына туура келбейт да.